Агайын мусулман бир туугандар, жашоону чырайлуу кылыш үчүн бир канча нерселерге кээде көз жумуп койгонго туура келет. Анча мынча сөздөргө, анча мынча кишилерге, анча мынча иштерге, анча мынча окуяларга кээде көз жумуп коюп эле унутуп койсок, кудай кааласа, жашообуз кооз болуп, чырайлуу боло берет. Ар бир сөзгө, ар бир ишке ошого кыпчылып, кармап, жооп берип, тирешип, эсептешип, сөзүңө жооп бер, ал менен, туугандар, жашоо жакшы болбойт. Инсандан ката кете берет. Инсан деген кемчилдик, ката, күнөөнүн жыйнагы. Ошондуктан биз өзүбүз кечиргенди дагы билейли, кечирим сураганды дагы билейли. Ким өзүн төмөн алганда, Алла Таала дайыма көтөрөт.